Ысык-Көл кыргыз бермети. Ысык-Көл облусунун Кыргызстандын чыгыш бөлүмүндө жайгашкан. Бул жаратылыш абдан кооз, берекелүү жер. Ысык-Көл облусунун Кыргызстандын эс алуу жерлери бай. Ысык-Көл тоолору карагайлуу жер. Ысык-Көл облусунун аймагы түрдүү өсүмдүктөр менен жаныбарларга дүйнөсүнө бай. Ысык-Көл облусунун тарыхый, маданий эстеликтерине бай. Ысык-Көлдө булактар көп. Ысык-Көлдө үй жаныбарлардын баккан кишилер көп. Ысык-Көлдүн булактары таза. Ысык-Көлдүн абасы таза. Ысык-Көлдө көлмөлөр көп. Ысык-Көлдүн тоолору көп. Ысык-Көлдүн токойлору көп. Ысык-Көлдүн тоосуна чыгып карасаң, керемет. Ысык-Көлдө жапайы жаныбарлар бар. Жашасын Ысык-Көл!